Замга жөтөлүмдү баса алып деп эле келдим эле. Анан ушу бронхитим хронический эч кандай эч жерде компаниянын дагы больницанын дагы дарылары сакайтпагандыктан Smart Lux деле алып кеткен биринчи келип. Ошол бир Smart Lux оңдур ичкенде эле мен жөтөлүм тез эле басылып калды, 1-2 күндө эле. 10 күн дегенде када өтө көп нерселер бар экен. Гинекологияга текшерилсем, киста, миома, полив, эрозия деп айтты. Анан ошондо эле онкологияга барасың деген. Давлениям көтөрүлүп кеткен. Иче бердим. 1,5 курс ичтим окшойт. Мынанан 3 ой колдондум. Миома баягы женский ооруларга. Ошону менен эле миома кадимгидей эле түштү да. Эми түшүп калбады, врачтар алды, бирок операция кылган жок. Жөн эле үзүп эле алып койду. Кайра УЗИге салып текшерди. Эч кандай башка эчтеке жок. Онкологияга кабыл албай койду барсам. Аябай таң калганым, ысык укол берип атты, кровотечение болуп кетет деп миоманы алгандан кийин дагы көйлө уколдорду берди. Линиям вообще көтөрүлгөн жок. Наоборот, 120, 80, 110, 70 болуп турду. Меники 180ден түшпөйт эле давление. Врач аябай таң калды.